Ассаламу алейкум, ушу Кыргызстандын 1984-жылкы жигиттери, жалпы эле ушул Кыргызстанда, сыртта иштеп жүргөн, эмгектенип жүргөн биздин достор, туугандар, мынакей силердин аманатыңарды тапшырганы келдик. Биздин Адылбек дос, мынакей, буюрса, силердин ушу колдооңор менен, айткан дубаңардын арты менен, мына, буюрса, күндөн күнгө жакшы болуп келатат. Акчалай жардамды мынакей келинчегимдин колуна азыр тапшырабыз, 68 306 сом. Мына силер берген баарыңарга чоң рахмат, жигиттер. Жалпы эле ушул Талас элдин атынан, Кыргызстандагы 84-жылкы жигиттердин атынан баарыңарга ыраазычылык айтабыз. Мындан да дагы ынтымагыбыз арта берсин. Ушундай бири бирибизге дайыма колдоо көрсөтүп, жардамыбызды аябайлы. Мына ыйык орозо айында астында ушундай чоң нерселерди жасап жатасыңар. Ушу өзгөчө ушул Орусияда жүргөн жигиттер, демилгечи топтун баарыңыздарга рахмат. Азыр акчаны тапшырганы келдик. Мына азыр Нияз досума сөз берип койсом анда. Алла ыраазы болсун, жигиттер, баарыңарга. Ошо орозо айы кирип келаткан баарыбыздын байрамыбыз менен. Мынакей, ар бир тыйыны эсептелинип, отчет берилип, кудайым буюрса, ээсине тапшырып атабыз. Досубуздун ден соолуктуу болсун, баарыбызга Аллахым ыраазы болсун ошо. Адылбек, аман эсен сакайып кет. Могуну ошол өзүңүн керек жарагыңа колдон, эми. Сакайып кет аман эсен.